Так, өзүм ушинтип эстелик болуп калат. Бир кармаңызчы, кармап түшүңүз. Ооба. Кемпирим да эмгегин зор билет. Мен да кармап коеюн. Өзү. Бул жанымда отурат да. Эмгек байбичеңиздики, сыйлык сиздики да. Китеп жазып отурбай, базарга чык десе, жазылат белең, жазылбайт элеңиз да, туурабы? Рахмат. Кана рахмат. Баарыңарга рахмат, ушу келгендерге өмүрүңөргө береке берсин. Өзү мен солго деп жүргөндө, бирок оңго тагат турбайбы сыйлыкты? Сыйлыкты оңго тагат. Кечээ тага берейинби? Кечээ мага оңго тагат. Туура, оң жак, оң жак. Бул мамлекеттик сыйлыкты оң жака тагат. Себеби мындай да, жана ордендердин баарын бияка тагат. Оң жака. Наамдарды тиги жака тагат. Ана мен да кечээ үйрөнгөн. Туура, мына. Мынакей. Мынакей, жаркырап калды. Өмүрүңө береке берсин. Рахмат, ата. Эл үчүн эмгек кылып жүрө. Байбичеңиздин колун жаап коеюнчу. Мынакей. Рахмат. Абдыгер. Мынакта мамлекеттик сыйлык, мынакей. Отур, чогуу түшпөйсүң. Анан баягы бир падышаларыбыздын бирөө сөзү бар эле: бул чайга бирок пайга эмес, чайга бирок. Эжеме бер. Чайга бирок пайга эмес. Жок, өзүңүз алыңыз. Буну биринчи сиз менен эме деген, баары бир алып коет экен. Канакей. Эме.